Алган, күндөн алган. Мен сенин атың менен азыктанып, мөмөлүү мүчүр болуп өсүп жанам. О, менин улуу өлкөм Кыргызстан! Эч кимге эч нерсе деп жалынбаган, түбөлүк эркиндиктин нурун чачып, өлкө бол алоолонуп жалындаган. Мен нарыңмын, бир бооруңмун баарыңын. Келгилечи, бир туугандар, баарыңарды сагындым. Бөлбөгүлө, бөлгөндөргө таарындым. Мамлекет бүтүн болсун, башкасына кайылмын. Мен Баткенмин, өрүк гүлү төккөн жер, ааламда жок айгүл гүлүң өскөн жер, Исхак жарап, эл ичине изин таштап кеткен жер. Мага душман элди бөлүп, тамырларын кескендер. Мага тууган мамлекет бүтүн болсун дешкендер. Мен Таласмын, кыраандан асып жаткан жери, Чыңгыз алгач чыгармасын жазган жери. Биз кыргызбыз, бөлүнбөгөн, башка элди бөлбөгөн, бөлүнүүдөн кайгы тартат асман жер. Кыргызстан дарак болсо, мен болгонум бутагы, бөлүнүүдөн утуламын, биригүүдөн утамын. Келгилечи, силер менен толуп турсун кучак. Мен Ысык Көл, биримдик деп туу алган, Алыкулдун арман ырын уга алган, баардык муңун толкун менен чыгарган, мекен коргоп жоого аттанган уулдарын күтүп жүргөн энелердин көз жашынан куралган, жээгиндеги кумдарындай чачылбай, "Бирик, кыргыз, бириккин!" деп Манас, Бакай бабаларым суранган. Алыкул наркы менен, Эшманбет баркы менен, Токтогул барпы менен үндөрү жаңырган жер. Тейтбек тел торусун бербей коюп, Курманбектин койкүрөңү чалынган жер. Ушу биримдиктин жоктугунан баатырың 40 жигитке тарынган жер. Мен мына Жалал Абад, кучак жайып баарыңарды сагынган жер. Күйүңөрмүн, үйүңөрмүн, баарыңарды кучагыма батырган. Эли дагы жерге окшош, конок келсе, жалгыз атын союп берип, дасторкону жайылган. Атакедей баатырды да, Балык Ооздой акынды да кучагына батырган. Эл бөлгөндөр, кур калгандар акылдан, элди, жерди бириктирген кандай гана акылман? Ал мен Ошмун, Ошмун да, баарыңарга бир тууганмын, досмун да. Силер менен биргемин, а болбосо жокмун да. Каарытып кылымдарды, улуу жол басып келгем. Сулаймандын тоосундай бийик карап, ак буран суусундай ташып келгем. Биригүүдөн кубанам аткан таңдай, бөлүнүүдөн булуттай жашып келем. Керегесиз уук тике тура албайт, уук болбой түндүк бийик чыга албайт, түндүк болбой үйдүн ичин тура албайт, а биримдик болбой боз үй дагы тура албайт. Бабалардын бул калтырган мурасын эси жоктор сабак алып биле албайт. Бийлик үчүн бири бириңди сабашпай, элди бөлүп, жерди бөлүп, курбу курдаш теңди бөлүп, аял менен эрди бөлүп, шайтан оюн шайлоо жасап, мандаттарды талашпай, Бакай бабам айтып кеткен бакыттуу жолдон адашпай, кулал таптап, куш кылып, курама жыйнап, журт кылып, бириктир элди Манастай. Бөлүнүүгө азаптары бар чыдабыз, биригели, бир болгон соң уябыз. Биз бириксек, тоо болобуз, урабыз, биз бириксек, жылдызга кол сунабыз, биз бириксек, океанды курабыз, биз бириксек, ташты талкан кылабыз да, биз бириксек, улуу өлкө курабыз.